Плюсы учиться в Турции. Чет өлкөдөн билим алуу — жаштардын кыялы. Соңку жылдары чет мамлекетке окууга тапшырууну каалаган жаштар арбыды. Эгерде сиз дагы Түркиянын мамлекеттик же жеке менчик жогорку окуу жайларында же болбосо Кипр, Улуу Британия, Сербия, Литва, Азербайжан, Македония, Латвия, Польша, Канада сыяктуу өлкөлөрдөгү жогорку окуу жайларда окууну кааласаңыз, Бишкекте жаңы ачылган New Nerd Company компаниясына кайрылсаңыз болот. Здравствуйте, будущие студенты Кыргызстана. Ошондой эле компания англис жана түрк тилдерин жакшы билген дарыгерлер үчүн чоң мүмкүнчүлүк түзүүдө. Маселен, компаниянын медицина программасы аркылуу Түркиянын Стамбул, Анкара, Измир, Айдын, Бурса, Алания шаарларындагы жана Азербайжандын борбору Бакудагы көрүнүктүү бейтапканалардан стажировкадан өтүп, квалификацияңызды жогорулатып келсеңиз болот. Aynı şekilde Azerbaycan'da ve Türkiye'de staj imkanları sunuyoruz. Stajımız 2 hafta 14 gün sürüyor. Биз дарыгерлер менен студенттер үчүн Түркия жана Азербайжанда стажировкадан өтүү мүмкүнчүлүгүн сунуштайбыз. Практика 14 күнгө созулат. Ооруканада 10 күн стажировкадан өтөсүз, ал эми 4 күн эс аласыз. Ошондой эле биздин компаниянын Түркиянын мамлекеттик 21 университети жана жеке менчик 33 окуу жайы менен келишим бар. Мамлекеттик университеттерде жылдык контракт орточо эсеп менен 400-800 доллардан башталат, ал эми жатакана болжол менен 500-800 долларды түзөт. Студенттер окуу менен бирге иштөөгө да мүмкүнчүлүгү бар. Бул түрк мамлекеттеринен студенттер сапаттуу билим гана албастан, келечекте жакшы жумуш да таба алышат. Сиз бакалавриат багытында эле эмес, магистратура, докторантура багыты боюнча да билим алсаңыз болот. Бул үчүн Турузбеков көчөсү 109/1 дарегине кайрылсаңыз, адистер кенен маалымат берип, документтерди чогултууга жана ылайык келген программаны тандоого жардам берет. Же болбосо 0709 92 56 56 байланыш номерлерине чалыңыз. Kırgızistan Bişkek olarak New North Company компаниясы 2012-жылдан бери билим берүү жана саламаттыкты сактоо тармагында кызмат көрсөтүп келет. Быйылтан баштап биз эл аралык рынокко чыгууну чечтик. Анализ жүргүзүп, ушул жылдын март айында Кыргызстандын борбору Бишкек шаарында да кеңсебизди ачып, ушул күнгө чейин иштеп жатабыз. Биздин компаниянын филиалдары 15ке жакын өлкөдө жайгашкан. Учурда Кыргызстандын экономикасынын өнүгүшүнө салым кошуп, жаш муундун билим алуусуна шарт түзүү — биздин негизги милдетибиз. Кошумчалай кетсек, аталган компания 18-май күнү саат 10:00дө Бишкектеги Новотель мейманканасында медицина тармагындагы акыркы жетишкендиктери менен тереңден тааныштыруу максатында кыргыз түрк азербайжан ден соолук форумун өткөрөт. Бул форумга Түркия, Азербайжан өлкөлөрүнүн мыкты клиникаларынын врач профессорлору катышып, тажрыйбасы менен бөлүшөт. Андыктан баардык медицина өкүлдөрүн ден соолук форумуна чакырат. Кирүү акысыз, келип пайдалуу маалымат алып кетсеңиз болот. Айжамал Болот кызы, Руслан Сабатаров, Ала Тоо 24.